Өттө турмушта айттым го мен өттө жакшы жигитти күттүм. Өмүрлүк жолдошум өтө жакшы болчу, өмүр кыска экен өтүп кетти. Аябай жакшы эрке кайненем ушунчалык сен муну билбейсиң, аны билбейсиң деп эрке келин болгон. Тууган уруктарым жакшы. Аллага мин калла шүгүр, эми өмүр кыска экен чалым өтүп кетти. Чалым өткөндөн кийин чындыгында 3 жыл 4 жыл өттө мага оор болду. Себеби мына түгөйүңөн ажырашам өтө оор экен. Эми муну бирөөгө айтсаң бир кылы түшүнөт, бир кылы түшүнбөйт. Канчалык балдарың, досторуң жаныңда жандап турса да, сага бир мындай сырыңды айта турган, кеңешин чече турган адам жок болсо өтө оор кызым. Ошон үчүн мен айтып келет элем. Ар бир панданын түгөйү түбөлүк жашасын. Садыр Жапаровдун аялы өтө жакшы аял экен. Өткөндө сүйлөп атканын көрүп алып, Сада коен аял жакшы турбайбы дедим да. Аял жакшы, эр жакшы дейт, вазир жакшы, хан жакшы дейт. Ошо Садырдын ошондой башына жаман иштер түшкөндө ошого бел болуп, кубат болуп, ар нерсенин жолу бөлөк да балам. Кайнене кайната күттүм, өттө жакшы аялдар. Тууган урук күттүм. Кыз бала ушкенбиз да. Өзүбүздүн ошубуз калай берле, караматка келе бирин ака бир мүкө деп жашап калат экенсиң. Мына сура караматтын балдынан жаш кара деп мени көргөндө любой адам мынтип жылмай калат. Эмне күлүп атасыңар? Күлүп алышат. Кандайсың? Чыдамдан пышкам жакшы турасыңбы? Эмне чалбайсың деп коем десем жаш кара деп эле сизди көргөндө бир жылмай калабыз дейт да. Ошондой анан отурган жерим күлкү. Сада болоюңдар. Мына айтып кеттим го эмнеде менин кайнежем. Балдарым жаш, күйөөм өлгөндөн кийин кичине кыйналдым. Анан тууганыңа деле бир барасың, эки барасың, кайрака бара берсиң, өзүңө сүтүнасталдана барбай, секийин ошо эжеме түшөт элем. Түшсөм анан салып берет эле бир балдардан. Ошол жерден канча болсо да көтөрүп чыгат элем да. Ошонун кызы да мына Камбарова Гүлмира эжем. Мага өтө жакшы жардам берди, өтө жакшы аял. Өкмөт болуп иштеп жүргөндө эм Гүлнара кел деп кичине мындай жардам пардам келсе берет эле. Анан мени ушулар көп кубаттап колдоду, Аллага шүгүр. Шүгүр, шүгүр. Эми бул жашоодо кыйналбаган адам болбойт да балам. Алла Таала берет сыноону, ар түрдүү кылып берет. Бирине мынантип неме кылып берет, бирине антип берет, ошого чыдасак баарын жеңеткенбиз да кызым. Мына Аллага шүгүр, балдарым бой жетти, 3 келин алып бир кыз бердим, 15-12 неберели болдум. Жакшы эле кадыр баркым бар, балдарым жакшы.